Элдин мага койгон башкы талаптарынын бири Кумтөр элге өтсүн деди. Эл аралык аренада Кыргызстандын аброюн көтөрүп, тең ата сүйлөшүүгө чыксак деди. Биз бул тапшырманы аткардык, катуу кириштик. Акылбек Үсөнбекович, Динара Асиевна Кутманова, Камчыбек Кыдыршаевич, Курманкул Токторалиевич теңиз бөлтүрүп баштаган команда ар тараптуу күрөштү баштады. Кыргыз элинин Кумтөр боюнча бардык ой тилегин, максатын сөзсүз ишке ашырабыз. Ал үчүн биринчи кезекте мыйзамдык жактан күчтөдүк. Президенттик ишке киришерим менен биринчи чыгарылган 5 жарлыгымдын ичинде дал ушул Кыргыз Республикасынын тоо-кен тармагын реформалоо маселелери жөнүндө жарлыгымды чыгардым. Анын алкагында түздөн түз улуттук кызыкчылыктарды көздөгөн бир топ мыйзамдарга өзгөртүүлөрдү киргиздик. Мисалы, иригендерди өзүбүз иштетебиз деген максатта улуу көчмөндөр мурасы аттуу холдингди түздүк. Мамлекеттин үлүшү бул холдингде 100%. Буга чейин рекультивацияга каралган каражаттар ар кандай 17 банкта жаткан. Кумтөрдөн тышкары башка кендерден рекультивацияга түшүп жаткан 340 миллион сом эми мындан ары мамлекеттик банктарда гана сакталат. Бул каражат кичи жана орто бизнестин экономиканы өнүктүрүүгө багытталган кара долбоорлоруна кайрымдуулук негизде аз пайыз менен берилет. Иштетпей лицензияларды жөн гана басып жаткан компаниялардын лицензиялары кайтарылат. Бүгүнкүндө кайтарып жатабыз бир топ лицензияны дагы. Муну менен инвестиция тартуу үчүн бош объектилердин санын көбөйтө алабыз. Геологиялык чалгындоо иштерин биринчиден оптималдаштыруу, экинчиден мамлекет өзүбүз жүргүзүү максатында Кыргыз геология мамлекеттик ишканасын түздүк. Бул мыйзамдардын бардыгы тоо-кен тармагын өнүктүрүү менен бирге Кумтөр кени боюнча Центера менен эсептешүүгө да өбөлгө түзөт. Чет өлкөлүк компания тарабынан Кыргыз Республикасынын экологиялык коопсуздуктун нормаларын одоно бузгандыгы үчүн Кумтөр кенине 17 майдан тартып убактылуу тышкы башкаруу киргиздик.